Венгриянын Сегет шаары 28 августтан 4 сентябрга чейинки аралыкта бул аймакка дүйнөнүн 90 өлкөсүнөн 350'den ашык эң акылдуу окуучулар чогулду. Бир жумага созулган информатика боюнча 35 олимпиадага быйыл Кыргызстандан 4 окуучу чакыруу алган. Дүйнөдөгү эң ири олимпиада деп саналган иш-чарага Кыргызстан 2000-жылдан бери катышып келет. Алар арада бир канча ирет кызыктыруучу сыйлыктар жана коло медалдарды багындырып келишкен биздин окуучулар бул ирет өз өлкөсү үчүн жаңы тарых жасап, күмүш медаль тагынып, борбор Азия өлкөлөрү арасында алдыңкы сапка чыкты. Күмүш медалдын ээси Айдар Мундузбаев Бишкек шаарындагы Айтматов атындагы лицейдин 11-чи классын бүтүргөн. Жанындагы Теңгизбек Коёнов дагы бул жолку дүйнөлүк олимпиададан коло медаль тагып, экөө тең Кореяда информатика багытындагы жогорку окуу жайында билим алып жатышат. Бүгүнкү сыйлоо иш-чарасын алар аралыктан көрүп турушту. Ата-энелерге айтат элем, ушу балдарыңарга жакшы сүйүү тартылагыла. Бул эң ушу эң биринчи баланын жетишкендиктерин баарына бул ата-эненин сүйүүсү жардам берет. Атенин болгон түшүнүгү анан ошо уулум да өзү азамат 2007-8 класстан баштап аябай жакшы заниматься дайындап жакшы өзүн өзү машыгып кайрадан машыгып атып ушул аракеттерге жетти. Алихан Айдарбеков Нарын шаарындагы Субагажоев атындагы лицейдин 10-чу классында окуйт. Дүйнөнүн булуң бурчунан чогулган мыкты окуучулардын арасынан коло медаль тагынды. 1-чи класстан бери информатика багытына кызыккан Алихан дагы далай бийиктиктер алдыда дейт. Биринчи атаандаштарга кіргенде алар мотивация алып кеттим. Корккондон көрө. Та ушундай кийинки жылда келип буйурса алтын медаль алам дегендей. Ан барсам суроолор татаал эле экен, ошо дагы окуш керек чыгарыш үчүн. Кийинки жылы буйурса Silver андан кийин буйурса gold алам дешинен. Дүйнөлүк олимпиадага катышкан 4 окуучу тең куру кол кайткан жок. Бир күмүштөн сырткары 2 окуучу коло медаль алса, Талас шаарындагы Манас Ата лицейинин 11-чи классынын окуучусу Байтөрө Майрамбеков ардак грамотага татыган. Окуучуларды колдоо катарында уюштурулган иш-чарада көп жылдан бери бул багытта даярдап келаткан мугалим Кылычбек Ураимовдун эмгеги да унутта калган жок. Кыргыз балдарын потенциалы аябай жогору. Эгерде мүмкүнчүлүк түзсөк, жакшы шарт түзбөрсөк, буйруса дүйнөнүн эң жогорку деңгээлиндеги программисттер, окумуштуулар, ар кандай тармактагы эң күчтүү кыргыз жарандары чыгат деген ишенишим бар. Азыр мисалы үчүн балдар деле эң жакшы результаттар көрсөтө башташты. Бирок бул мындай чек болбойт. Жогорку технологиялар паркынын атынан даярдалган сыйлыктарды министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров тапшырды. Кыргыз командасынын мыкты натыйжаларында машыктыруучулардын өзгөчө ролун белгиледи. 60,000 ой адам баласынын мээсине келет экен серверге. Анан ошону ким тезирээк кармап калса, ошону турмушка ашыра алса, ошону алдын ала прогноз кыла алса, анда ошолордун баары мына биздин балдарыбыз сайылып чемпион болот экен. Эми Чыңгыз Төрөкулович айткан, бул школа деген эң таланттуу мугалим менен таланттуу балдар жолугушкан жер деп. Азыр эми бүт школдун баарына тең скоростной интернетте широкополосный жеткизели деп атабыз. Атайын программадагы ойлоп чыгып, жана ПВТ боюнча 2 мугалим болсо да 5000 мугалимибиз информатикадан бар. Алардын баары эң мыктылар болуш керек да. Бирок эми интернет болгондон кийин сиз мисалы сабак берип бүт Кыргызстан боюнча балдарыбызды даярдасаңыздар, а жер жерлерде балдар аларды жардам берип, сүйрөп анан астыга алып кетет деген ой пикирдебиз. $7000 номиналындагы сертификат мектеп окуучуларын олимпиадага даярдаган окутуучу Кылычбек Ураимовго берилсе, күмүш медаль алган Айдар Мундузбаевко $5000, 2 коло медаль алган окуучулар $1000 сертификаттарына ээ болушту. Мамлекет тарабынан мыкты окуучулар менен мыкты мугалимдерди колдоо мындан ары дагы уланат. Айжан Омолдошова, Рыскелди Көкүлбеков, Ала Тоо 24.